Ассалому алейкум, урматтуу Мен программасынын көрүүчүлөрү! Мен азыр ушул Баш Булак деген айылга келдим. Ушу Кара Суу районуна карайт. Азыр мына ушул жерде дагы бир эненин сүйүнүчүнө сиздерди ортоктош кылам. Азыр мени алдыман ушул эненин кимиси болосуз, бүгүнкү куттала турган кызы болосуз. А канчанчы кыз болосуз? Мен үчүнчүсү. Үчүнчү кыз болосузбу? Үчүнчү кыз болом. Москвадагы эжебиз, атайын азыркы эжебиздин аты ким эле? Нуркыз. Нуркыз эжебиз. Мен тактап сурайм, урматтуу көрүүчүлөр. Мисалы, кээ бирлерде, мисалы, аттарын адашып айтып алсаң, бул өтө бир назик программа болгон үчүн, баягы «жаңылбас жаак, мүдүрүлбөс туяк болбойт» дейт. Ошон үчүн сиздер туура түшүнүңүздөр. Азыр мени ушул энебиздин үчүнчү кызы тосуп алды. Өзү Нуркыз эжебиз ушу Москвада туруп, көптөн бери ушул бир туугандарымды куттуктай албайм, кантип куттуктасам экен деген бир ойдо ушул программаны издеп таап, анан буйртма берди эле. Азыр ушул учурда, ушул секундада мен ушул жерге келип калдым. Азыр гүл, ушул аманаттарды, өзү негизи белек программа, сюрприз программа. Алыңыз, кана, кирип баралы. Энебиз билеби, билбейби? Апам билбейт. Билбейт. Азыр билбесе, анда бир жакшы сюрприз болгону турат, кудай буюрса. Рахмат. Кана, гүлдү кошуп, сиздин атыңыз ким? Жумагүл. Жумагүл эжебиз менен кошо кирип баралы. Анан жүрүңүз. Бисмилла рахмани рахим. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей 60 жаш юбилей дейби, юбилей экен. Мына ушул юбилейге кирип барабыз. Жүрүң, баса бериңиз. Кана, Нуркуз эжени тааныйсызбы? Ооба, Кимиңиз бир болот? тууган Нуркуз сиңдим бир болот. тууган сиңдиңиз. Мына ушул Нуркуз эже ушу атайын Москва жергесинде көп жылдан бери бир туугандарымды сагындым. Менин дагы ушул эжем дейт, ушул Менин энем программасына татыктуу деп өзүнүн ниетин билдирип, мына азыр мен келип калдым. Менин энем программасын көрүп турасызбы, акпалап турасызбы? Ушул программа боюнча кабарыңыз барбы? Аз эле көрөм. Аз эле көрөсүзбү? Бирок келет деп ойлогон эмессиз. Жок, ойлогон эмесмин. Сиңдиме толкунданып кеттим, рахмат. Рахмат. Эжебиз менен гүлүн бериңиз. Сиңдиме рахмат. Мынакей, гүл сиздики. Ой, рахмат. Бул болсо жолуңуз, байкебиздин болсо ак калпагын кийгизебиз. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, мына могул жерге 60 жаш юбилей деп чоң кылып сүрөт өткөзүп, эме, сүрөт илип, туулган күндү өткөзүшүп атыптыр. Эне, 60 жашка чыктыңызбы? Ооба. 60-ка чыксаңыз дагы эч карыбаптыр. Демек, акем жакшы го дейм, акем, а жакшы карагансыз го дейм, а? Ооба да. Жакшы. Ооба, жакшы караган үчүн жапжаш болуп жүрөт деп коюң. Бирок абышкаңыз деле жапжаш көрүнөт экен. Абышкаңыз канчага чыгып калды? Өзүңүз канчага чыгып Мен калдыңыз? 63-кө чыктым. 63-кө. 3 жаш айырма бар ортодо. Эч кандай айырмаңыздар деле жок экен, бирок жаштык боюнча, эже. Рахмат, рахмат. Канча балаңыздар бар, эне? Балдарыбыз 12, 10-та кыз, эки уулубуз бар. 42 неберебиз бар, эки чеберебиз бар. О, 50-гө жакындап калыптыр. Ушу саны кете берсин, уланып. Аллага шүгүр. Ушул балдарды чоңоюп, эрезеге жеткирүүдө кандай турмушту баштан кечирдиңиздер? Эмне кылып бактыңыздар ушул балдарды? Чалым шофер болду. Мен обл больницада патанатомияда иштедим. Өз эмгектенип, балдарыбызды ушунчалык даражага жеткиздик, рахмат. Ушул уул кыздардын баардыгы ушу биз ойлогондой акылдуу, эстүү, ыймандуу болуп чоңоюшту. Ошого ыраазыбыз биз. Эч кандай бир эмеден, чектен чыгышпады да, кыскасы. Ата эненин тилеги ошо да, эне, туурабы? Биздин тилегибиз Балдар ошол. жакшы чыкса болду, Ооба. ичпесе, чекпесе, жаман жолго барбаса. Мына негизги эле ой ушу да. Түн уйкуңуздар деле ушундан бөлүнөт, аба? Мына ушундай энебизди куттуктаганы келдик, абабыз. Эми сиз бүгүн көбүрөөк сүйлөшүңүзгө туура келет да, бүгүнчү көбүрөөк мактаганга туура келет да. Энебиз кандай адам, энебиз, айтыңчы? Жакшы адам. Жакшы, ушу турмуш кургандан бери ушу жакшы турмушту, жакшы нерселерди алып келатат. Ушу ушунча балдарды чоңойттук, даражага жеткирдик, уул кыздарды, ушинтип келатабыз. Энебизди мына мындай бир өтө бир назик суроолорубуз бар да программадачы. Мына ушундай суп сулуу болгон, ушундай аккуудай болгон энебизди каяктан таап алдыңыз эле? Мына ушуну айтыңчы, бир махабатка бир кайрылып келиңчи, алгачкы махабатка. Бизди эми табылган себеби ата энебиз ушу кичинебизде ушу баш коштурган ушу. Жашыбызда ошо Жашыбызда. унаштырып койгон экен. А, жаш мезгилинде Жаш эле. мезгилинде эле ошо. Мына мен кызымы буга берем, мен баламы буга үйлөнтөм деп туруп, ниет кылып коюшкан. Ошолордун немесин неме кылбадык да. Ошо жаш кезде эле байкап жүрдүңүзбү сиз, бул кандай жигит болуп өсөт экен, кандай болуп чоңоет экен деп? Жок, эми бул эми эме да, баягы табакалдын иши болгон да, мисалы, туурабы? Ооба да. Ата энебизге ишенет элек да. Ошо да, ошол караңызчы, ушуну тарбияны, ушул менин, демек, болочоктогу күйөөм болот, жолдошум болот деп сиз дагы психологиялык жактан даяр болгонсуз да. Ооба. Сиз дагы энебизди кайтарып жүрдүңүзбү же? Кайтарып жүргөм да, башынан кийин берип берет, карап жүргөнбүз. Кызганып, анан андай. Кызганбасак, мен карап, нарак беракта сурап өтүп жүргөм. Эми кызганасыз да, ата, кантип кызганбайсыз, туурабы? Ичинде да эми бар, туурабы? Өзүңүз эмне жумуш кылдыңыз? Өзүм ушу илгертен бери ошо техника боюнча ошо шопур болуп иштейм, ушу 40 жылдан бери иштейм. 40 жылдан бери 40 шопурлук жылдан кызматта бери. иштейсиз. Азыр Союз маалында дагы, азыр дагы? Азыр кезде эми иште гидрогеологияда иштейм, шопур Азыр болуп. гидрогеологияда иштейсиз, шопурлук кызматта. Мисалы, бул те союз мезгилинде тарбияланып калган энелердин, аталардын сөзү кийинки муунга сабак болсун иретинде тартылып аткан программа. Атайын бул Кыргызстанда жалгыз эле программа. Өлкөнүн жети дубанындагы энелерди ушинтип сүйүнткөнгө аракет кылып атабыз, кудай буюрса. Мына ушул учурда биз ушул Нуркуз эженин буйрутмасы менен ушул бир арманы бар экен: эгерде менин дагы апам болгондо, ушу апамы кош катарлаш ушундай бир туугандар менен куттуктамакмын деп бир ниетин билдирип, өзүнүн арманын айтты. Эми бул мыйзам ченемдүү дүйнө дегендей, өткөндөргө бейишин берсин деп куран тилейбиз, башка айлабыз жок. Эне, эч ким айтпадыбы сизге, ушу менин энем программасы келет Жок, жана эч ким башка деп? айткан Эч ким жок. айтпады? Жок, ошо сиңдиме рахмат. Ушу сиңдиңиз менен байланыштырып койбойлубу? Нуркуз эже барбы азыр? Немеде? Нуркуз эжеге айткын, азыркы эже менен байланыштырып койсун. Себеп дегенде, чакырсаң. эже. О, гүллөр берсе. Рахмат ошо сиңдиме. Бул мүнөттөрдү көптөн бери күтүп жүрөт да бул эжебизчи, аябай ушундай менин Бул дагы ошо эжем. сиңдилеримдин арасында биз беш кыз, эки уул болсок, ошо арабызда өтө башкача, өтө боорукер, өтө ушундай баардыгыбызга көңүл бөлүп турат. Ким ооруса, биринчи жүгүрөт бечара сиңдим. Рахмат, кудайым өмүрүнө барака берсин, ошо кыздарынын жакшы күндөрүн көрсүн, небере чебере кыбыраларды күндөрүн көрсүн. Ошо сиңдиме Аллахым баардык жакшы нерселерди берсин. Ошо сиңдиме мени сыйласа, ону кудайым сыйласын. Кайтар дүйнө, анын да Кайтар балдары дүйнө. бир күнү келип, ушинтип бакыйтып, ушинтип сонун кылып сыйлап турсун, а. Рахмат сиңдиме. Канча бир туугансыздар жалпы? Биз жети бир тууганбыз. Жети бир туугансыздар, Беш кыз, эки уулбуз. Беш кыз, эки уул. Ошонун сиз улуусузбу же? Мен эң чоңумун. Эң чоң, улуусу дагы, сулуусу дагы сизсиз, кыскасы. Баары эле ушу деп. Сулуусу ошо Нуркуз эжең. А, сулуусу ошолбу? А, Нуркуз эже менен азыр байланыштырабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, мына 60 жаш юбилей деп бир чакан той уюштуруп атат. Бул мындай тойду көптөн бери өзү адамдар кылбай калды эле үйдөчү. Негизи эң берекелүү той мына ушу үйдө өткөн той, туурабы? Нуркуз эжең менен байланыштырып койсоң, акең, а. Ата, мына азыр бир аз учка учка маалыматтарды сиздерден алып ала берейин. Энебизди канча күн көрбөй калдыңыз, кадимкидей издеп каласыз? Энебизди бир жака мындай жөн жай жөнөтөсүзбү, жөнөтпөйсүзбү? Негизи мындай командировкага көп кетем да. А, өзүм дең, а? Өзүм да эми. Барганда, конечно, эми кандай болду экен, кандай эме экен деп эңсеп, звонить этип турам да. Канча жыл бирге түтүн булаттыңыздар азыркы күнгө чейин? 41 жыл. 41 жылга чейин, а. Үй бүлөнүн бекемдигинин сыры эмнеде деп ойлойсуз, ата? Мына ушул чогуу жашап, азыркы заманга сабак болсун, муундарга сабак болсун. Себеп дегенде, азыркы түгөйлөр бир 3-4 жыл жашап жашабай эле уже баягы ар кандай казанак кагышып эле, ушундай ынтымагы жок болуп атат да. Биримдиктин секрети эмнеде? Биримдиктин эмеси ушу башынан бизде илгериден чоң аталарыбыздан билген сабактарыбыз, эми башында ушу жакшы сабак берүү, Балдарга жакшы. Нуркуз эми алды. жакшы тарбиялоо ушу. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр Нуркуз эжебиз байланышка чыгып калды. Кандайсыз, Нуркуз эже, жакшысызбы, ден соолуктарыңыз? Ушундай кармап турсаңыз, азыр биздин, менин маңдайымда ушу сиздин эң сүйүктүү эжеңиз мынакей гүл кармап, жоолук салынып күтүп отурат. Мен айтып атам, москвалыктардын убактысы аябай тар болгондуктан, ушул Нуркуз эжебиз чыдамсыздык менен күтүп аткандыктан, мына азыр биз сүйлөштүрөлү деп шаштырып атам. Мынакей, сүйлөшүңүз. Кандай, укам? Рахмат. Мени сыйласаң, сени Аллахым сыйласын. Рахмат чоң. Апам болгондо мындан да жакшы болмок. Рахмат, рахмат. Кубанычтын көз жашы, бул толкундануу. Рахмат. Апама кыла албай калганды сизге кылып атам. Апамдын руху дагы сүйүнүп турса керек азыр. Эне, карагыла, жууп бакыш, оор келгиле деп. Рахмат. Балдар кыздарыңан кайтсын, укам. Рахмат. Мени сыйласаң, сени Аллахым сыйлайт. Албетте, бул кайталангыс, Күтпөдүм эле. Рахмат, укам. табылгыс сюрприз. Булардын эң улуусу, эң сулуусу. Акең. Апам ушундай сулуу кылып төрөп койгон экен. Эжем. Проба кылып Сиздин деген. 60 жылдык юбилейиңиз кутман болсун. Өмүрүңүз узун болсун. Аллахтан эмне тилесеңиз, тилектериңиздин баардыгын Аллахым кабыл кылган болсун. Жездем экөөңүз кармашкан колуңуз өмүрүңөрдүн акырына чейин бирге ушундай, бүгүнкү күнү кандай бириңерди бириңер сыйласаңар, өмүрүңөрдүн аягына чейин ушундай бириңерди бириңер сыйлап өткүлө. Экөөңдүн бириңди бириң сыйлаганыңа сөз жок. Бири бирибизди жакшы көргөн. Небере чебере жытын жыттабаңар, эми кыбыра жытын жыттагыла. Кыбыранын төрүндө отуруп, тыбыранын колунан суу ичкенди Аллахым насип кылсын. Аллахтын үйүнө барып зыяраттарды кылып келүүнү насип эткен болсун. Рахмат. Рахмат, алтыным, рахмат. Балдар, кыздарыңар көрүн. Катып калды. Бир аз байланыш үзүлүп калды окшойт. Мынакей, Тууган көрдүңүзбү, уруктарга. биздин эң сулуубуз сиз деп сизге жөнөткөн ушу Нуркуз эжебиз. Ар дайым ушундай агабыз экөөңүздөр бирге. Сулуусун тандап алган экен. А, сиз сулуусуз. Азыр ооба, ар кимдики өзүнө ай көрүнөт көзүнө дейт, мисалы үчүн. Бирок, урматтуу көрүүчүлөр, баардык энелер сулуу болот, баардык тегиз сулуу болот. Бир дагы, мисалы, эненин жүрөгү мээримсиз же болбосо башка болбойт, булардын жүрөгү ак болот. Ошон үчүн сыртына дагы сулуулугу чыгып, ажары жарып турат деген сөздү айткым келет. Азыр кайра байланышка чыгып калдык окшойт. Нуркуз эжебиз менен кичине сүйлөшүп коелу дагы. Ушинтип балдарыңыздын жакшы күндөрүнө күбө болуң, эч качан оорубаң, эч качан оорубаң, дайыма биздин бактыбызга бар болуң. Мен сизди жакшы көрөм. Рахмат, Апамдын мен да ордуна сени жакшы апамсыз, дайыма бар болуң. Рахмат, Мына рахмат. Айнашка берем сөздү, Айнаш. Ооба, рахмат. Мынакей, Айнаш деген небереңизби? Эжемдин кызы. Жакшы, жакшы, укам, рахмат, рахмат. Менен, эже, Аллахым сизге жакшы күндөрдү ата кылсын, балдарыңыздын жакшы күндөрүн көрүң, жездем экөөңүз тең. Рахмат. Эч качан каарыбаң, ушундай жап жаш бойдон жүрө бериңиз. Ушундай юбилейден дагы бир өн өткөрүң, мындай 120га чыгың, Аллахым берсе ушу. Жаштын ниетин берет дейт, туура айтат. Болуптур, силердин Рахмат, суроолоруңар рахмат. боюнча рахмат, рахмат. Тынч болгула силер да, балдар, кыздарыңардын Рахмат. күнү күчүн көргүлө, укам, рахмат, тынч болгула. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей. Рахмат, рахмат. Баарына салам дейм. Болуптур, рахмат. Азыр учурашабыз. Аха, Нуркуз эже, мынакей, биз сүйлөшүп алдык, мынакей, жакшынакай кылып юбилей башталган атыптыр. Мына биз, урматтуу көрүүчүлөр, Нуркуз эже менен ушул дагы бир эжебиздин, Айнаш эжебиздин Айнаш. куттуктоолоруна ортоктош болдук. Жакшы туруңуздар, биз андан кийинки маектерди ала берели анда. Рахмат. Рахмат, рахмат, рахмат. Ооба, майли. Сен аркылуу биз энелерибизди жеткире албай аткан өзүбүздүн жүрөгүбүздөгү болгон сүйүүлөрүбүздү сен аркылуу жеткирип алдык. Только менин Рахмат. арманым апам барда гана эртерээк чыкпаганың сен. Эртерээк чыксаң, апам барда өлүп калмак. Апа ордуна апа, мынакей, эжекебизди куттуктап атабыз. Ооба, рахмат, сиздер да бар болуңуздар, ар дайым аман эсен жүрүңүздөр. Эже, мынакей, куттуктоочулар келе бериңиздер эми куттуктап. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, той башталды, юбилей башталды дегендей. Эне, кимиз болосуз бияктын? Эжем болот, чоң. Эжеңиз. Кана, куттуктоону айтып бериңиз эми, энелер жөнүндө программа бул. Мына энебизди куттуктаганы келдик. Айта бериңиз, отуруп алып айта бериңиз, отуруп алып туруп. Энебиз бир аз отуруп алсын. Ана сиз деле отуруп алыңыздар. Азыр катар катар менен сүйлөңүздөр. Эне. Аналарымды кийгизип, анан сүйлөйм. Майли, майли, майли. Сүйлөң. Кана, аналарды алып бериңиз оногу, сарпай тапшыруу азыр эми башталып кетти. Болуңуздар, азыр мен алып берем, апа. Эже. Сарпайды тапшырганча бир жакшы жакшы куттуктоолорду айтып коюңуздар эжебизге. Эже, толкунданып атасызбы? Ооба да. Бир чет, бул программа ушул негизги ушул Нуркуз эжебиздин белеги сизге болгон. Өзүм жетпей жатсам дагы, ушинтип видео аркылуу куттуктап коеюн деп өзгөчө аракет кылып атат. Өтө боорукер, өтө ушундай тууганчыл да бечара сиңдим. Рахмат сиңдиме, Аллахым берсин, ошого да балдар кыздарынан көрсүн. Рахмат, эже, рахмат. Мына энебиздин сарпайы мынакей башталып кетти. Майли, майли, боло бер. Мына муну, ооба, мына муну ичинен кийип аласыз, бир аз суук түшкөн да. Сарпайыңыз кут болсун. Рахмат, рахмат. Сарпайыңыз кут болсун. Мынакей, калпакты кийгизебиз. Балдарыңыздын жакшы күндөрүн көрүп, небере чебере куураларды багың, а? Рахмат. Жакшы күндөрүн көрүң, Зыйнат экөөңүз тең ары, тең ары. Ай, рахмат. Тойлоруңуздар тойлор улана берсин. Жок, музыка такыр койгонго болбойт. Биз сүйлөшүп алгандан кийин анан тойду баштай бересиздер. А азыр келип сразу куттуктай берсин. А бияка келдиби? Бияка мына сонун күн дагы сонун болуп турат, ачык асман алдындагы студиябыз. Ооба, рахмат, рахмат. А, жакшы. Мынакей, сарпайыңыз кут болсун, эне. Рахмат, рахмат. Сарпайыңыз кут болсун. Сарпай 100гө жетсин, сиз 120га жеттиң. Мынакей, жана айтты го неберелериңиз, 120га жеттиң депчи. Рахмат. Эне, сүйлөң эми, сүйлөң. Болуптур эми, ушу 60 жылдык юбилейиңер куттуу болсун, сада болоюн. Ушундай тойлордун көп көптөрүн кыла бергиле, сада болуп кетейиндер. Кудайым башыңы таштан жаратсын. Көптүн көлдүн катарында ушу башыңы таштан жаратып, тынч аман жүр. Ушу Зыйнат экөөң тең арып, тең карып, акча сарыча Рахмат, рахмат. бай байбиче болгула, сада болоюн. Ушу тойдон кийин келиндерди алгыла, ондо дагы келебиз, кудай кааласа. Ушу кийген сарпайыңар 100гө жетсин, өзүңөр 100гө жеткен бай байбиче болгула, сада болоюн. Оомин, оомин, оомин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Зыйнат эжебиздин бир тууган эжеси болосу, бир тууган же кандай? Кайнэже. А, бир тууган кайнэже. Сиз эң чоң эжеңиз сиздин. Кана, бери карап туруп куттуктап айтып коюңуз, кана, бир жакшы кылып туруп. Кана, Зыйнат эжебизди бир жакшы Эмнеден куттуктайбыз. Тага юбилейиңиз кут болсун, ден соолугуңуз болсун, эч качан оорубаң, сыркабаң. Ушу дайым балдарыңыздын жакшы күндөрүн тажеңем экөөң тең көрүңүздөр, небере чебере кыбыраларды көрүп, эшиктериңизде дайым жакшылар болуп, тойлор болуп, ушу тойлоруңуз тойлорго улана берсин, кудай кааласа. Той кылабыз, кудай кааласа. Дагы 100 жылдык юбилейлерди белгилейли, кудай кааласа. Ай, Кудайым рахмат. узак өмүр берсин, ден соолугуңуздар болсун, дайым балдарыңыздын жакшы күндөрүн көрүң, дайым тойлоруңуздарга, жакшылыктарыңыздарга эле келейли. Ай, Аллахым рахмат. узак Кана. өмүр берсин, чың ден соолук берсин, тынч болуң, бала чака неберелериңиз менен тойлоруңуздар тойлорго улана берсин. Оомин, айтканыңыздар келсин. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр Зыйнат эжебиздин бир туугандары келатат, мынакей, жолдо, мынакей, ойбой. Дайым ушундай тойлордо тартып жүрө бер. Рахмат, рахмат, эне, батаңыз тийсин ылайым. Күлкүнүн кадырын муңайган жан билет, жаштыктын кадырын улгайган жан билет, ден соолук кадырын оорукчан жан билет, оорунун кадырын боорукер жан билет. А бирок атанын кадырын ким билет, аттиң ай, эненин кадырын ким билет? Баланын кадырын балага зар билет, жарынын кадырын акылман жар билет. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, менин маңдайымда ушул Зыйнат эжебиздин бир туугандары отурат, а жалпы бир туугансыздар. Мастур эже, кандай, жакшысызбы, ден соолуктарыңыз? Менин да кошунам да отурат бул жердечи, мурдагы кошунам. Азыр кимден баштайбыз, улуулашайлыбы? Кана, куттуктай бериң, кана, эне, келиңиз. Сизди куттуктаганы даярданып атышат бир туугандарыбыз, мынакей. Мына бул мен бир тууган карындашым Зыйнаткан. Торколу тоюң менен куттуктайм. Бала чака, небере чөбөрөлөр менен тынч бол. Мунан кийинкисинде 100 жылдан өткөн. Рахмат, ака, айтканыңыз келсин. Ай, рахмат, рахмат. Бир тууган агаңызбы же кандай? Бир тууган, эң чоң агаңыз, э? Кана, аба. Зыйнат карындашым, туулган күнүң менен, 60 жылдык юбилейиң менен! Өмүрүң узун болсун, ден соолугуң чың болсун, балдарыңын, неберелериңин үзүрүн көр. Сага чың ден соолук, Мамыт менен өмүрүңөр узун болуп жүрө бергиле. Ай, рахмат, рахмат. Мамыт агабыз менен кана Мастура эже, кана, келиңиз, жакыныраак туруңуздарчы, кана. Бир тууган болосуз сиз дагы? Мен будан кийинки сиңдиси Эң боломун. сулуусу эле мен. Айтып атпайлыбы жаратан бери. Менин алтын эжем, бүгүнкү туулган күнүң, 60 жылың кут болсун. Мен ушул эжем менен сыймыктанамын. Дүйнөдө жок эң сулуу, эң акылдуу менин эжем, бактылуу, тогуз баланын энеси. Өмүрүң узун болсун, ден соолугуң чың болсун. Жездем экөөң ушу бактылуу карылыкты сүрүп, небере чебере кыбыраларды көргүлө, ошолордун тойлорунда ушинтип жүрө берели. Ар дайым ушундай туулган күндөр боло берсин. Кут болсун туулган күнүң. Рахмат, рахмат. Кичине кол чаап турабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей бир туугандардын куттуктоосуна ээ болуп атабыз. Бар болуңуздар. Кийинки сөз кезегин кимге берели? Гүлнара Сүйүнбаевна. Кана, Гүлнар эже, кана. Саламатсыздарбы! Мынакей, бүгүн, мынакей, ак куудай болгон Аксинат эжемин 60 жылдык юбилейи менен куттуктаймын. Жездем 63 жашта. Эже, жезде, бүгүнкү мааракеңиздер кут болсун. Рахмат. Кудайым ден соолугуңарды узун кылсын, ден соолугуңарды чың кылсын, өмүрүңөрдү узун кылсын, бактылуу карылык берсин. Мен ушул эжем менен ар дайым сыймыктанам. Ушул эжемен элдин баардыгы үлгү алса дейм да. Ушу 12 баланы тарбиялады, кудайга шүгүр, 12 баласы баардыгы үйлүү жайлуу болуп тынышты. Мен ушулар менен сыймыктанам. Өмүрүңүз узун болсун, эже. Ой, рахмат, рахмат, эже. Кол чаап турабыз ар бир. Ушулар болсо, мен каарыбайм. Силер дагы ушу передачаны тартканыңарга чоң рахмат. Силерге дагы ден соолук, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Ушундай кыргыз элинин керегине жарап, ар дайым кыргыз элинин ушундай жакшы нерселерин тартып жүрө бериңиздер. Рахмат, эже, рахмат, бар болуңуз. Кана, кийинки эжебизге сөз берели. Жеңеси. Бир тууган жеңеси. Аха. Бүгүн 60ка чыккан, 60 жылыңыз куттуу болсун, узун өмүр, чексиз бакыт, ушундай ойноп күлүп жүрө берели. Рахмат. Ушундай 60 жылдыктарды өткөзө берели. Рахмат. Ой, эжебиздин стили да башкача экен да, мындай кыргызча бир башкача бир орнаменттер менен шляпалары. Рахмат, ошон жакшы көрөм. Эми Ошту кармаган неме? А, Ошту кармаган. Депутат. А, депутат, а, эжебиз. Экинчи депутат. А, жакшы. Кана, кийинки эжебиз, келиңиз, кана. Шарпайларыңыз кут болсун, эне. Биздики акча. Мен дагы сиңдиси болом. Ошол Акзинет эжем, ушул эмне демекчимин, бул эжем ушул 12 баланын энеси да. Анан баатыр эне, баатыр эне болгондо дагы ошол баатырлардын баатыры деп койсом болот да. 12 баланы ошо үйлөп жайлап бүттү, баардыгы орун очоктуу болуп калышты. 42 небереси бар. Бул дагы ар кимге насип кыла бербейт. Туура айтасыз. Ушу 60 жылдык юбилейиңиз кут болсун. Рахмат. Караң, жап жаш боюнча дагы деле. 100гө жөн эле чуркап чыгат, кудай буюрса, эжебиз. Чуркап, жорголоп жүрүп чыгат 100гө, кудай кааласа. Анан ушул кут болсун, өмүрүңүз узун болсун. Рахмат. Мындай кубанычтуу күндөрдүн көбүн өткөрүңүз. Балдарыңыз эмне деп бакпайсыз бала чаканы, ушул балдарыңыздын үзүрүн көрүңүз. Акем экөө бактылуу байбиче, бактылуу балпайган аксакал болуп, ушул бактылуу өмүр сүрүңүздөр, э. Ай, рахмат, рахмат. Кол чаап коебуз, урматтуу көрүүчүлөр, жакшы куттуктоо болду. Мынакей, бир туугандарынын курчоосунда калган Зыйнат энебиздин кубанычында чек жок. Чынын айтканда, мындай учур дагы күн сайын эле боло бербейт. Бул «Менин энем» программасы жалаң энелер үчүн арналгандыктан, Мамыт атабызды да куттуктап коюшубуз керек. Негизги нерсе, ушу секреттин баары ушу Мамыт атабызда, туурабы? Энебизди жапжаш сактагандыгында. Эч бир түйшүк сөзсүз. Атабыз, кыжаалат болбоң, баардыгы сүйлөшөт. Келиңиз, эже. Эң Кана. кенжетайыбыз. А, эң кенжетай, эң эркеңиздерби? Эң эркеси мен. Мынакей. Биз үй бүлөдө эки уул, беш кызбыз. Эң улуу эжебиз, эң сулуу эжебиз, биздин биз сыйлаган акылдуу эжебиз, бизди башкарып, оң жолго баштап. Баштаган эжебиз, эжебиздин айтканы айткан, дегени деген биз үчүнчү. Бүгүн 60 жылдык мааракеңиз куттуу болсун, ден соолугуңуз чың болсун, эч качан оорубаңыз, жездем экөөңүздөр тең арып, тең карып, уулдун урматын көрүп, кыздын кызматын көрүп, небере чебере тойлорунда төрдүн көркү болуп жүрө бериңиздер. Рахмат. Рахмат, рахмат. Кол чаап коебуз, урматтуу көрүүчүлөр. Эң кичинекей, жакшынакай болгон эжебиз куттуктады. Андан кийин дагы Россиядан бирөө чалып калды окшойт. Энебизди куттуктап атабы ошондо? Кимиси болот бул? Бөлөбүз. Бөлө экен да, мынакей бөлөсү куттуктап атат. Кана, энебизге, энебизди көрсөтүп тура бериңиз, аха. Жезде, жакын тура бериң, сүйлөй бер, Элиш. Ассалому алейкум, туугандар, жакшысыздарбы? Зинат эже, майрамыңыз куттуу болсун, өмүрүңүз узун болсун. Рахмат. Көп жашаңыз, эч качан оорубаңыз. Куттуктайм чын жүрөгүмдөн, бактылуу. Рахмат, Элмира. Сый урматын көрүп, төрүндө отура бериңиз, пешенеңиз. Рахмат, рахмат. Жерде чай ичип. Рахмат. Жездем менен бактылуу болуңуз. Рахмат, рахмат. Рахмат, рахмат. Ай, рахмат. Рахмат, Элиш. Жакшы калыңыздар дейт. Ооба, бир аз куттуктаганда адам баласы бир аз толкундайт, себеп дегенде алыстан жүргөн мына бир тууган бөлөңүз болобу ошо азыркы сүйлөгөн бир тууган бөлөсүнүн куттуктоосуна ортоктош болдук. Сүйлөй тургандар болсо, келип сүйлөп коюңуздарбы жана анан той башталат, мен дагы кетип калам. Кана, келиңиздер. Көрбөй калыптым да мен. Урматтуу көрүүчүлөр, келиңиздер. Неберелери болсо деле келиң. Эже, сиз жана үчүнчү кыз болом деген кызы каякта? Мына менин кызым сүйлөп койсунчу. А, мынакей, мына колунда жолугу бар небересиби? Неме, мен немеси, мына подаркаңды өзү кол өнөрчүлүк. Значит, туган күнүңүз менен куттуктаймын. Ой. Ай, рахмат, рахмат. Мына подаркасы ак жолугунда кур келбей көтөрө келген ушул небересинин дагы өмүрүн тилейли, бактылуу болсун. Рахмат, рахмат, рахмат. Сен аналар эмне жөнүндө салдың? Кана, жолуктун баарын алып аткан эжебиз, келиңиз, бери караңызчы. Бир мына үчүнчү кыз болом деп мени тосуп алды эле. Кана, а, келин болом деп, а, келин болом деп, ооба. Азырынча жалгызмын. Кудай кааласа да, той өткөзүп, экинчи келин болот. Апамдын 60 жылдыгы менен, апа, куттуктайм. Ай, рахмат. Бар Рахмат. болуңуздар, атам экөөңүздөр жадырап жайнап биздин пешенебизде жүрө бериңиздер. Сиздин кайненеңиз кандай адам? Өтө жакшы адам. Мендей кайненелүү, мен өтө бактылуумун ушундай кайнене мага туура келгенине, дагы баарына ушундай кайнене туура келишине каалайм. Ай, рахмат, рахмат, мынакей. Мындай кайнене жок эч кимге. Ооба да, мына келиндердин кайненесине болгон сый урматы мындан өтсө өтсүн, эч кемибесин. Кана, келиңиз, сөзсүз түрдө. Тайне, бүгүнкү 60 жылдык юбилейиңиз кут болсун. Балдарыңыздын, кыздарыңыздын бактысына бар болуңуз айтам мен, тайне. Бактылуу болуңуздар. Ай, рахмат. Рахмат. Мынакей. Неберем. Небереңиз болот, а? Баладанбы, кызданбы? Кыздан. Кыздан, а, мынакей. Рахмат, балам. Рахмат, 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 рахмат. Кана, келиндеринен келиңиз, эже. Кана, бир. Рахмат. Сиз кимиси болосуз, эже? Эң чоң акамдын келини. А, мынакей, эми бир мактаң эми эжебиз. Бүгүн мактай турган күн эжебизди. Бүгүн эжебиздин 60 жылдык юбилейи менен куттуктайбыз. Ар дайым жадырап жайнап, жакшы күндөрдө ушундай туугандардын алдында, баарынын алдында жадырап жайнап жүрө беришиңизди каалайбыз. Биздин алтын эжебиз болуп, дайым жакшылыктар болсун. Мындай жакшылыктардан көбүн өткөрүңүз. Баардык нерселерге күбө болуп, ушу төрүбүздүн көркү болуп, бактылуу эже болуп, бактылуу чоң эне, чоң ата болуп жүрө бериңиз. Ай, рахмат, рахмат, рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, мына куттуктоо аркасынан куттуктоолор болуп атат. Сүйлөөчүлөр барбы, сүйлөөчүлөр дагы? Айнура, сен. Келиңиз, эже. А, очередте турасызбы? Мен сизди байкабай калыпмын. Урматтуу көрүүчүлөр, дагы сиз кимиси болосуз, небереси же? Жок, мен тайэжем. Тайэжеңиз, аха. Анан Кызымын. А, Нуркыз эженин кызысызбы? Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, негизи негизги ушул демилгени уюштурган Нуркыз эжебиздин кызына сөз берели. Тайэже, 60 жылдыгыңыз кут болсун, юбилейиңиз. Дайыма күлүп жайнап, жаркылдап, балдарыңыздын төрүнүн көркү болуп жүрө бериңиздер, жездем экөөңүздөр. Рахмат, рахмат. Дагы бир жолу куттуктайм. Ай, рахмат, рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей жакшынакай куттуктоолор, сарпай тапшыруу аземдери биринин аркасынан бирин жүрүп жатат. Азыр эми сүйлөөчүлөрдү, негизи сүйлөөчүлөр барбы дагы, сүйлөй тургандар? Келиңиздер. Ана келиңиз. Рахмат, рахмат. Рахмат сизге дагы, бактылуу болуңуз. Сүйлөгөнчө, кана, куттуктап коюңуз жакшы бир. Эже, жезде, юбилейиңер кут болсун. Рахмат. Ушунча балдарыңыздын күнүн күчүн көрүп, дайыма ушундай жакшы юбилейный тойлордо, жалаң гана жакшылыктарда жүрө бергиле. Мени эң жакшы көргөн кайнэжем деп коем. Ай, рахмат, рахмат, рахмат. Мына ушундай Келиндерим, алтын келиндерим бар. Ушундай окуялар көп болсун. Себеп дегенде, мындан кийинки муундарга сабак болсун иретте тартылып аткандыктан, мына ушундай ар бир сөзү сиздерге сабак болсун, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу өзгөчө жаштар. Кана, келиңиздер, дагы кимдер сүйлөшөт? Кыздарды айдай берсең, бактылуу. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей эжебизге сөз берели, келиңиз. Эже, 60 жаш юбилейиңиз менен куттуктайм, жезде. Сиздерге ден соолук, узун өмүр, ар дайым ушинтип күлүп жайнап, балдарыңыздын төрүндө отуруп, ак дасторкондо отурганга Кудайым ушу насип кылыптыр. Бар жоңуздарды куттуктайм, экөөңүздөрдү. Чын ден соолук, ар дайым күлүп жайнап жүрө бериңиздер, сый урматта төрдө отурган байбиче, бабушка болуп отуруңуздар. Ай, рахмат, рахмат, рахмат. Кичине кол чаап канча отурабыз, туура айтасыздар, кичине кол чаап колдоп турабыз. Кана, кийинки сарпайларыңызды берип койсоңуз боло берет, салганча ак жоолугун салып дегендей, жакшынакай кылып. Келиңиз, эже, бияка туруп сүйлөй бериңиз, аха. Кандайсыз, эже? Жакшы юбилейиңиз менен, туулган күнүңүз менен. Рахмат. Жезде, жакшы юбилейиңер менен. Рахмат. Ар дайым бактылуу болуң, балдарыңыз, өмүрүңүз узун, ден соолукта болуңуз. Рахмат. Бизди эң жакшы көргөн, сыймыктанган эжебиз. Ай, рахмат, рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул эжебиз, мына ушул түзүлгөн армиянын генералы десек деле айтсак болот, туурабы? Ушул эжебиздин айтканын айткан, дегенин деген боюнча түздөнөсүздөр. Ушул эжебиз айткан айткан, дегени деген. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, сый деген мына ушундан артык болсун, эч качан мындан кемибесин. Мынакей, жездебизди да куттуктаганча сүйлөп коюңуздар. Себеп дегенде, жездебиздин мээнети чоң бул жердечи. Жездебизди да куттуктадык. Ооба, урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул Мамыт абабыздын дагы мына сыртынан эле көрүнүп турат, ушундай ак жүрөк адам экен, мисалы, жөнөкөй. Ушу энебиз менен ушу экөө бири бирине төп келгендиги мына сыртынан эле байкалып турат. Келиңиздер, кана. Куттуктоочулардын негизинен сүйлөп бүтүштү окшойт, а, эже? Азыр ана биздин кыздар бар. Кана, келиңиздер, ошо кыздардын баары сүйлөтүп калалы. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, тетиги жакта Зыйнат эжебиздин кыздары даярданып атышат сүйлөйбүз деп. Келиңиздер, бияка келип сарпай тапшырганча жакшы сүйлөбөңүздөр. Күйөө балдары болсо деле келе бериңиздер, ушул жерге келген коноктор болсо деле келе бериңиздер. Кана, мына энебиздин жанына келип куттуктай беребиз. А мен жана сиздин үйдөгү келин менен, эже, Зыйнат эже, үйдөгү келиниңиз менен мына ушул үчүнчү кызыңыз аябай окшош экен чындап. Мен жана жаңылып алдым кызы депчи, бирок чынын айтканда. Ага. Сүйлөй бериңиз, сүйлөй бериңиз, а. Ошо апам менен атам ошо 60 жылдыгы менен куттуктайбыз. Мындай Жакка жакыныраак туруп алыңыз. юбилейлерден көбүн өткөрсүн. Биздин пешенебизге бар болсун. Ушундай күндөрүбүздө, тойлорубузда төрүбүздүн көркү болсун. Ар дайым ушинтип эле биз апам менен атамды сыйлап эле жүрө берейли. Ооба да, ошого не жетсин. Тилим айланбай калды го. Рахмат, рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, кыздарынын бирөөсүнүн сөзүнө ортоктош болдук. Келиңиз. Мына күйөө баласы, мынакей. Мына энем менен атамдын бүгүнкү 60 жылдык юбилейи менен куттуктайбыз. Ушуларга чексиз бакыт каалайбыз, кыздардын кызматын, уулдардын урматын көрсүн. Эмне дейбиз эми, немебиздин, дасторконубуздун көркү болуп жүрө берсин. Рахмат. Төрдүн дагы көркү болсун, а. Ооба. Келиңиз, кана, эже. Сыйдын үстүндө деген, рахмат. Ооба, сыйдын үстүндө айтылган сөздөрдүн баардыгы жакшылыкка. Эң чоң кызым. Эң чоң кызы болосуз, мынакей. Бир мактап бериңизчи ушу ата энеңизди бир көзүнчө үчүн. Апам менен акам юбилейлери кут болсун, ден соолуктары чың болсун, өмүрлөрү узун болсун. Келген коноктордун баардыгына чын ден соолук, узун өмүр. Рахмат. Ушундай ак дасторкондор жадырап жайнап тойлор боло берсин. Рахмат дейм. Рахмат, рахмат. Кана, гүлдү тапшырганча колдорунан кыса, жүздөрүнөн сүйүп, жакшынакай куттуктап коюңуздар. Кана, эже, сүйлөй бериңиз. Сиз келин болот окшойсуз, э? Жок, мен кызы. А, кызы болосузбу? Ушу апам менен атам 60 жылдык юбилейи кут болсун, ден соолугу чың, өмүрлөрү узун болсун, биздин төрүбүздүн көркү болуп, ар дайым сыйыбызда гана, сыйыбызга күбө болуп жүрө берсин. Биз атам менен апам менен сыймыктанабыз, бизди ушул даражага жеткизип, чоңойтуп, баарыбызды ушул даражага жеткизген ушу ата энем, сыймыктанам мен. Биздин пешенебиз, өмүрлөрү узун, ден соолуктары чың болуп, биздин сыйыбызга гана күбө болуп жүрө берсин. Мен айтканыңыз келсин, а. Мынакей, куттуктап коебуз, урматтуу көрүүчүлөр. Мынакей, мен жогоруда бир ушундай бир маалыматтарды кулак чалып калып атат, 12 бала деп атат да. Мисалы, сиз жети бала дедиңизби мага же сегиз бала деп? 12 балаңыз барбы, эне? Ооба, 10та кыз, эки уулубуз бар. 10та кыз, эки уул. Жарым келе элек. Ой, рахмат. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, 12 баланын энеси Зыйнат энебизге Аллахым чексиз ыраазы болсун. Келиңиздер, кана. Мына күйөө балдары. Келиңиздер, күйөө балдар, кана, келиңиздер. Ал байке сүйлөдүбү? Кана. Не дейм, ошо апам менен атамдын өмүрлөрү узак болсун, пешенеде ошо ушинтип ойноп күлүп жүрө берсин. Кадимки сөз деле билбейм. Ой, рахмат, балам, тынч болгула. Кыскасы, куттуктайбыз чын жүрөктөн. Чын жүрөктөн. Рахмат, рахмат. Ойноп күлүп, неберелериңиздин тойлорунда ушинтип баш болуп жүрө бергин. Ай, рахмат, рахмат. Мынакей, күйөө балдарымдын сөзүн ортоктош болуп атабыз. Кана, келиңиздер, бери бас, бир сүйлөмдөн кошуп коюңуздар куттуктаганы. Келиңиз, келиңиз. Жок, бир сүйлөм кошуп коюңуз эми ошо энебизди куттуктап. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. 60 жылдык юбилейиңиздер маарек болсун. Өмүрүңүздөр узун болсун. Ай, рахмат, рахмат. Мынакей, күйөө балдарым, кенжетайыңыз, кенжетай күйөө бала, эң эрке күйөө бала. А, мынакей, кенжетай кызы дейт. Мынакей, кана, баштай бериңиз, эже. Катуураак сүйлөйбүз, мындай жандуураак, элдер уксун. 60 жылдык юбилейиңиздер куттуу болсун! Сиздерге каалоо, ошо дүйнөдөгү баардык жакшылыктарды сиздерге каалайм. Биздин пешенебизге бар болуңуздар, эч качан оорубаңыздар. Ошол сиздерди абдан катуу жакшы көрөм. Рахмат, албетте, албетте, кантип жакшы көрбөйт, а? Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, сарпайларын тапшыра бериңиздер. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, жакшы куттуктоолордон кийин сонун сарпай тапшыруу аземи башталды. Мынакей, Мамыт абабыздын жакында кыш келатат, курткасы менен тумагын тапшырып атышат, жылуулап коелу деп. Зыйнат энебиздин дагы мынакей курткасын көрүп атасыздар. Мына ушундай жакшынакай саамалык баш булак айылдарынын биринде жүрүп жатканын көрүп атасыздар. Ак жолуңуздар башыңыздардан түшпөй жүрсүн, ак калпагыңыздар түшпөй жүрсүн башыңыздардан. Рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, сарпай тапшыруу аземдери негизинен жүрүп атат. Азыр жалпы бата беребиз, андан кийин киребиз, э. Азыр мынакей, сүйлөөчүлөр деле бүтүп калды окшойт негизинен, а. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, азыр бизде ушул эки инсанга бир тапшырмабыз бар, карап турасыздар. Келиң анда, бир тууган бөлөсү, келиңиздер. Сөз кошкончо бир эки ооз сөз куттуктап коебуз, а. Рахмат, рахмат. Кана, бир эки ооз сөз сүйлөп коюң. Эмне дейбиз эми? Бир тууган бөлөбүз. Ооба, бир тууган бөлөсү болом. Агам менен эжем ушу ден соолугу чың болсун, небере чеберелерди көрсүн, ушундай тойлордо 100гө чыксын, жакшылыктарды көрө берсин. Айтканыңыз келсин. Баарына ошо куттуктайбыз. Рахмат, рахмат, рахмат. Урмат, бир тууган бөлөсү болом деди. Кана, дагы барбы сүйлөөчү? Келиңиз, эже. Сарпайыңызды тапшырганча эле сиз кимиси болосуз, эже? Ооба. Кандай? Сиңдилери Жакшы. Сиңдилери, э? Рахмат, рахмат, рахмат. Келиң, эже, кана, бир куттуктооңуз. Эжемди бүгүнкү 60 жылдык юбилейи менен куттуктап келип калдык мына. Эже, өмүрүңүз узун болсун, өрүшүңүз жайык болсун. Дайым ушул акам экөөңүздөрдүн колуңуздан кармашканыңыздар үзүлбөсүн, кыздар, балдарыңыздар бактылуу болсун. Ушулардын күнүн күчүн көрүңүздөр дайыма. Элибиз, жерибиз тынч болсун. Рахмат. Ошо Ай, рахмат. конокторго рахмат. Рахмат, рахмат. Мынакей, сарпай тапшыруу аземдери дагы башталып атат. Негизинен, урматтуу көрүүчүлөр, мына жалпы ушу бир туугандардын эң жакын адамдарынан интервьюларды, маектерди алып бүттүк. Баардыгы чын жүрөктөн чыккан каалоо тилектерин айтып бүтүштү. Мынакей, короодо болсо толтура неберелер ойноп жүрөт. 60 жылдык юбилей мындан дагы кызуу өтөт деген ойдобуз. Биз баштап берип коючубуз, андан кийинкисин сиздер жакшылап жыйынтыктап коюңуздар, а. Азыр энебиз менен атабызга бир жакшынакай тапшырмабыз бар, ушуну аткартып коелу. Ата, Мамыт ата, мына. Зыйнат энебиздин бүгүн ушул экөөңүздөрдүн ушул 60 жаштык юбилей деп коелу эми, экөөңүздөрдү да бул иш чарачы. Энебиз жанатан бери сүйүнүп атат, толкунданып атат. Бирок энебиз бүгүн эмне десе кыласызбы? Эмне тапшырма берсе аткарасызбы? Эми аткарышка даяр болобуз. А, аткарышка даяр болосуз. Бир куплет ыр сизден. Бир куплет ыр ырдабасаңыз, энебиз капа болот бүгүнчү. Себеп дегенде, шопурлардын ыры аябай көп болот да. Алыска чыкканда, жакынжа жүргөндө, жолдо жүргөндө энебизге арнаган бир жакшынакай ырыңыз болсо, бир тартуулап коесуз. Чаңкыганда чай куйчу деп мага берген элең белек кылып жасылуу, колуна түшүп сынып калды капыстан. Ай, ата өмүрүңдүн аздыгы, акчыны, акчыны, ата өмүрүңдүн аздыгы. Ой, мынакей. О, алыстарда рульда кетип баратканда сизди эңсеп, эстеп ырдаган образын көрдүңүз а? Мына сизди сыртта жүргөн адам ырдап, мына жакшынакай кылып сагынып, а, ата. Ушу тезирээк үйгө келүүнүн аракетин көрөсүз а ар дайым. Барсак, кайтсак тезирээк. Ооба да. Эне, эми ушул Мамут абабызга жооп кылып, мына сиздин ырыңыз бүгүнкү сиз түзгөн армия үчүн гимн болуп калсын, эне. Бир куплет ырдап коюңуз. Нуркуз эжебиз аябай суранды. Эжебиз аябай ырдайт деди, чын айтканда. Ырдайбы? А, мынакей бир туугандары жалган айттырбайт меничи. Комузу сынып калды. Ой, мындай эле ырды го, мындай эме кылып. Майли, мындай жүрөктөн чыккан бир ырды ырдап койсоңуз боло берет, эне. Бир туугандар коштоп койсоңуз деле боло берет мындай. Кайсы? А? Жок, ырларын билсем болобу? Кайсы болсо болот? А, боло берет, боло берет. Бала жөнүндө ырым жок. Ырда, ырда. Жалаң эле күйөө жөнүндө ырым бар. А, майли, күйөө жөнүндө ырым бар дейт мынакей. Атабызга арнаган ырларын кара. Ооба да, карабайсызбы? Ошон үчүн мындай атабыз дагы. А, кана? Артыңдан барсам бакчага, артылып колуң бассаң, эй, жалынып сүйлөп жатыпсың сен, жактырбай сени жатса да, эй, сүйүүнүн күчү керемет, ол да жалынтат экен, эй, башкага. Улап кете беребиз, билсеңиз, улап кете берели. Ой, башкага, эй, башкага. Ой, рахмат, кете беребиз. Сен тапталса, акактай жүзүң кашкаяң, эй, жалынып сүйлөп жатыпсың сен, жактырбай сени жатса, эй, сүйүүнүн күчү керемет, ол да жалынтат экен, эй, башкага, эй, башкага, эй, ой, башкага, эй, башкага. Ой, рахмат, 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 урматтуу көрүүчүлөр! Мынакей, Зыйнат энебиздин үнүнө таан бердик. Мисалы, ушул жашка келсе дагы үнү дагы бузулбай, мисалы, жакшы ырдап эле жүрөт экен буга чейин деле ар кандай иш чараларда. Шайыр апалар тобуна кошулбайсызбы кокусунан? Шайыр апалар тобундагылар болсо, мына Зыйнат энебизди эске алыңыздар. Себеп дегенде, ушунчалык сонун ырдайт экен. Бул живой мындай ырдаганда эле ушундай болот. Эгерде шайыр апалар сыяктуу кичине музыкалаштырып койгон болсо, анда мындан дагы бетер сонун ырдамак э. Көмүскөдө калган талант дейт да. Ана, көмүскөдө калган талант. Талантым бар, таанышым жок деп жүрөт. А, таанышы мынакей Мамыт абабыз турат го, тааныш. А, тааныш болгон, тааныш күчтүү болгон үчүн энебиз ушинтип ыры дагы, сулуулугу дагы ушундай өзгөрбөй жүрөт. А эми, Мамыт аба, мына ушул жанатан бери куттуктадыңыз, энебизге болгон сый урматыңызды көрсөтүп, мына эфир аркылуу билдирдиңиз. Энебизди ушул күнгө чейин эми мурда айткан, айтсаңыз керек мурдачы, бирок азыр. Мен сени сүйөм, байбиче деп айта аласызбы? Айта алам да. Кана, айтыңчы, айтып туруп бир. Мен сени сүйөм, байбичем. Жүзүнө сүйүп. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушундай калыпта, ушундай таасирлүү видеону, таасирлүү программаны сиздерге сунуштап жатам. Мына ушундай болсун. Сиздин дагы ата энеңиз, атаңыз, апаңыз, бир туугандарыңыз мына ушундай болсун, мындан да артык болсун. Кийинки муундарга сабак болсун. Кайра кайра кайталоодон мен эч тажабаймын. Мынакей, бул короодо бүгүн той. Биз дээрлик ушул программаны тартып атып, мисалы, дээрлик мына 50 мүнөткө жакындап калыптыр. Эми бир жакшынакай бир батаңыздарды берсеңиздер, андан той баштайбыз. Батадан кийин мынакей келген коноктор дагы ордун алсын. Кана? Азыр аксакалыбыз. Келиңиз, кана, аксакал, сиз бере бериңиз, кана. Зыйнат, Мамыт, өмүрүңөр узун болсун. Ушу ден соолугуңар чың болсун, элдер, эл журт аман болсун. Баардыгыңарга жакшылыктарды каалайм. Тынч болгула. Ошо менен бирге башка бир топ туугандарыма дагы тынч болойлу, жамандык көрбөйлү, дайым жакшылыкта жүрөйлү. Мен кана, эми ата, өзүңүз бата бериңиз, анан энебиздин батасын алалы. Кана, омин. Мына биздин урук туугандар, биздин тойго куш келипсиздер. Эми ушу тойлор тойго улансын, өмүрлөрүбүз узун болсун, ден соолуктарыбыз чың болсун. Ушу эл катары ойноп күлүп жүрө берели. О, мен айтканыңызга. Кана, эми энелик бата дагы өзгөчө баталардын бири болуп эсептелинет. Омин. Ошол бизди сыйлап келген конокторубуз, бир туугандарым, нур кызым, ушу баардыгыңарга чын ден соолук, узун өмүр, үй бүлөңөргө баардыгыңарга бактылуулук каалаймын. Бала чакаларымдан ден соолук чың, өмүрлөрү узун болсун. Эң кичинекей Саматым Москвада. Ошо балам эми, кудай кааласа, ошо жакшы үйлөп жайлап алсак, биздин дагы ошо бир тилегибиз. Ошо баардык келген конокторго ыраазыбыз. Баардыгыбыз тынч болойлу. Ушул эң чоң агам дагы тынч болсун, пешенебизге. Жакында ооруду эле, оорубасын, пешенебизге бар болсун. Баардык бир туугандар, баардык тууган уруктар ынтымакчылыкта, дүйнө жүзүндө деле тынччылык болсун, эли журтубуз тынч болсун, токчулук болсун, молчулук болсун. Эч нерседен эч ким өксү болбойлу, эч убакта баардыгыбыз тынч болойлу. О, мен, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей энебиз менен атабыздын, анан бул агабыздын да батасын алгандан кийин жыйынтыктоочу батаны мына ушул абабызга берели. Ана ушул эң улуу аксакал экен. Ана, омин, ата. Омин. Эми жаткан менен эжеме жакшы өткөр, менен 100гө чык, 42 неберең менен тынч бол. Мынау бүгүнкү күн эң өтө баалуу күн экен. Тынч этип, конокторуң жакшы кылып узатып ал. Омин, амин, амин. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей менин ата энем программасы жыйынтыкталып жатат. Биз бул учурда ушул Зыйнат энебизди, анан ушул Мамыт атабызды куттуктадык. Нуркуз эжебиздин атынан жана бир туугандарынын атынан жакшынакай куттуктоолорду көрдүңүздөр. Жакшынакай болгон ушундай образды сиздерге ушул бир саат бою тартуулап бердим. Сиздердин да ушундай ата энеңиздер болсо, анда куттуктаганга шашыңыздар. Ата эне ыраазы, Аллахым ыраазы дейт. Зыйнат эне, Зыйнат эне дегенден аласызбы, анткени жапжаш экенсиз. Зыйнат эже, Мамыт аке, Рахмат. 100гө чыгыңыздар, кармашкан бойдон эч жериңиздер оорубасын, көңүлүңүздөр эч качан чөкпөсүн. Ушинтип бакытка балкып эле жашап жүрө бериңиздер. Жакшы туруңуздар. Сага дагы рахмат. Ушундай телевиденияда ушундай жакшы чыгармаларды алып жүрүп, элди сүйүнтүп, көмүскөдө жүргөн көп ата энелердин ой тилек максаттарын элдерге алып чыгып, ушу баары жокко таркатып, ушундай сүйүнчүлөрүн жүрөгүнөн сууруп алып чыкканыңа сага дагы рахмат. Ой, Өмүрүң узун, рахмат. ден соолугуң чың, үй бүлөңө тынччылык. Рахмат, эне, рахмат, рахмат. Жакшы туруңуздар, жакшы туруңуздар. Бар тойду жакшы өткөрүңүздөр, мындан да сонун болсун тойлор. Бул үйдө, бул үй тойканага айланып кетсин. Ылайым, рахмат, рахмат, рахмат.